Эдил Эсенгулов ACA 201 мелдешине катышууга даяр. Кыргызстандык мушкер Эдил Эсенгулов ACA уюмунун кийинки турнирине катышууга даяр экенин билдирип, промоушендин жетекчилигине кайрылды. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Азыркы учурда биз Таиландда сбордобуз. Кудайга шүгүр, формабыз жакшы. Мен бул кайрылуум ACA лигасына болот. Магомед Бийбулатов жана Арсланбек Бадаевка 27-мартка Минскте болот үстүнө бой сурайм. Соперник ким берсеңиздер, разница жок, биз даярбыз. Кыргыз элим, кудай буюрса, 2026 колдоп турсаңыздар, тынымсыз урушабыз, кудай буюрса. Кыргызстан, алга! Эсенгулов акыркы кармашын 2026-жылдын 16-январында ACA 199 мелдешине катышкан. Анда ал орусиялык Мурат Абдулаевди үчүнчү раундда техникалык нокаут менен утуп, бонус алган. ысык көлдүк ажыдаардын рекорду: 23 жеңиш, 6 жеңилүү. Учурда ал ACA уюмунун орто салмагынын рейтингинде 11-орунда турат. Кийинки атаандашы ким болот деп ойлойсуз? Комментарий жазыңыз.